Урунду окуяларды 11 каналында баяндап баштайбыз. Кутман кечиңиздер менен. Кыргызстанда күйдүргү тууралуу тараган маалымат калп, бирок Казакстандагы абалдан улам Евразиялык биримдиктин эксперттери Кыргызстанга келип, фитосанитардык коопсуздукту текшермей болду. Бир сутканын ичинде 11 жолу жер силкинди. Жердин титиреши Ош облусунун Чоң Алай районунан баштап Сары Ташка чейин жетти. Ал арада Түркмөнстандагы мунай өндүрүүчү заводдо ири өрт кырсыгы катталса, анда 7 адам өмүрүн алды. Ал эми Ливанда болсо эл жыш чогулган жерде 2 адам өзүн жардырды. Курмандыктар бар. Мен Айгерим Жаныкул, ушул жана башка кабарларды толугураак айтып берем. Биздин каналдан алыстабаңыз. Обулу күйдүргү тууралуу тараган маалыматтардан баштасак, Казакстанда Сибирь жарасы катталган фактыдан улам Кыргызстан чек арадагы көзөмөлдү күчөткөндүгү айтылууда. Евразиялык экономикалык биримдиктин эксперттери 11-июль күнү Кыргызстанга келип, ветеринария жана фитосанитария коопсуздугу боюнча мамлекеттик инспекциянын ишмердүүлүгү менен таанышат. Буга чейин Чыгыш Казакстан облусунда 2 жаран Сибирь жарасы менен ооруканага жаткырылганы кабарланган эле. Ага чейин Казакстанда жугуштуу оорулар боюнча ооруканада Сибирь жарасына шектүү делип жаткырылган 2 жаран каза тапкан. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ишемби, жекшемби күндөрү социалдык тармактарда, айрыкча WhatsApp'та, SMS менен көптөгөн билдирүүлөр келип жетти. Бул Кыргызстанда Сибирь жарасы бар. Эт сатып албагыла, сүттү сатып албагыла деген. Биз расмий түрдө айтып коелу дедик. Бул маалымат биздин Кыргызстанда эмес, Казакстан Республикасында, Караганды облусунда 16-июнда чыккан. Ал эми бизде болсо эпизоотиялык жалпы абал туруктуу. Эске салсак, социалдык тармак аркылуу тараган маалыматтарда күйдүргүдөн киши өлгөндүгү айтылып, базарлардан эт сатып албагыла деген чакырыктар болгон, бирок анда Кыргызстанда деген сөз айтылган эмес. Кыргызстанда бир сутка ичинде 7 жер титиреп, акыркысы бүгүн саат 8:32-де катталды. 4-өн очогу Тажикстандын аймагында жайгашкан Алай районунун Бордобө, Нура айылдарында 3-4,5 балга чейин жеткен. Ал эми 3-өнүн очогу Кыргызстан аймагында Тажикстан менен Кытайга чектеш жерде болгон. Мындан улам Ош облусунда 4-6, Баткенде болсо 3-5 балдык болуп сезилди. Ал арада өткөн жылдын ноябрь айында болгон жер силкинүүдөн зыян тарткан Оштун элине Сауд Арабия өкмөтү гуманитардык жардам көрсөттү. Король Салман атындагы гуманитардык жардамдын жалпы сомасы $1 миллион барабар болгон 100 тоннадан ашуун гуманитардык жүктүн 70 тоннага жакыны учак менен Ошко жеткирилди. Алынып келинген жылуу жууркандар, электр плиталары өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын сактоочу жайына түшүрүлдү. Эске салсак, былтыр 7 балга жеткен жер силкинүүдөн көбүнчө Кара суунун тургундары көп материалдык чыгым тарткан. Башка кабарлардан Түркмөнстанда мунай өндүрүүчү заводдо чыккан өрттөн 7 адам абыт кеткендиги айтылууда. Маалыматтарга караганда, кырсык жер астында күйүүчү, майлоочу материалдар сакталган жайда орун алган. Өрттүн чыгышына техникалык коопсуздуктун сакталбаганы себеп болгон айтылууда. Текшерүү жумуштарын аткарганы жаткан кызматкер алдын ала эскертүү бербестен люктун оозун ачып жиберип, басымы жогору болуп турган газ жарылган. 22 жаштагы кыздын алган күйүтү оор болгондуктан көз жумган. Ал эми дагы бир адамдын абалы болсо оор бойдон калып жаткандыгы айтылууда. Аларда Ливандын түндүк чыгышында чогулган элдин арасында кирип алган 2 жангечти өзүн жардырып жиберди. Анын кесепетинен 6 киши каза таап, 13 киши жарадар болгон. Жарылуу Сириянын чек арасына жакын жайгашкан К деп аталган айылда катталды. Алгач 2 жана жангечти туурасында кабарланса, акыркы маалыматтарга караганда алардын саны андан көбүрөөк болушу мүмкүндүгү айтылууда. Ободон алыстабаңыз, алда сиздерди дагы бул кабарлар күтөт. Ысык көлдө орусиялык торпедалар сыналып жаткан тууралуу маалымат тактала элек. Генштабтын бул тууралуу сурамына Орусия тарап жооп кайтара элек. Оларда кыргыз циркинин кызматкерлери жетекчиге койгон дооматтарын айтып беришти. Циркте чындап эле паракорчулук гүлдөп, кассаны айланып өткөн акчалар барбы? Бул тууралуу кабарчыбыздын иликтөөсүн сунуштайбыз. Google кеңсесине коюлган кыргыз боз үйү мындай кабар менен белдүү компанияда иштеген кыргызстандык бөлүштү. 11 каналында эми редактордук сереп өткөн аптада Орусия Кыргызстанда жаңы торпедалар сынап жаткандыгы тууралуу маалымат тараган. Бирок Кыргызстандын башкы штабы бул тууралуу маалыматтын жоктугун айтып, Орусия тарапка бул тууралуу сурам жөнөтүп, азыр бул маалымат текшерилип жаткандыгын айтууда. Ысык көлдө сыналып жатат деген торпедалар тууралуу орусиялык жана кыргызстандык маалымат каражаттары эмне дейт? Бул туурасында
Каналдын башкы редактору Элеонора Сагындык кызы кеп салып берет. Ооба, ушул ТАСС агенттиги биринчилерден болуп, өздүк булактарына шилтеме берип, Орусия Кыргызстанда торпедаларды сынап жатканы тууралуу жазып чыкты. Агенттиктин маалыматына ылайык, эгер ушул ысык көлдө сыналып жаткан торпедалар сыноодон ийгиликтүү өтсө, ал кийинки жылдан тарта сериялык мүнөздө өндүрүлө баштайт жана Орусиянын аскердик деңизи флотунун куралдар курамына кирет. Футляр деп аталган бул торпеда тууралуу айта кетсем, ал 400 метр тереңдикте суу астынан башкарылат жана 50 чакырымча алыстыктагы объектини бутага ала алат. Торпедалар тууралуу маалыматты ТАССтан тышкары Ведомости жана РИА агенттиги жазып чыкты. Албетте бул маалымат булактар жазып чыккандан кийин бул нерсе Кыргызстандагы массалык маалымат каражаттарында дагы жайгашты десек болот. Айкипресс, 24KG жергиликтүү агенттиктер бул боюнча маалымат беришти. Мындан тышкары Азаттыктагы бул темага кайрылып кенен макала жазды. Ал макалада алар комментарий үчүн атайын Генштабка да чыгып көргөн экен. Генштабтын пресс катчысы Майрамбек Мусиев бул тууралуу комментарий берип жатып, чынында бул маалымат алар үчүн күтүүсүз болгонун айтып, бул тууралуу Орусия тараптан аларга кандайдыр бир кайрылуу же эскертүүлөр болбогонун айтты. Жана учурда ушул Генштаб бул маалыматтын чын бышыгын териштирүү үчүн Орусияга кайрылуу жөнөткөн. Ал кайрылууда келишимдерге ылайык, эгерде ушундай маалымат болсо же болбосо ушундай баягы сынала турган нерселер болсо, ал сөзсүз түрдө Кыргызстан тарап менен чогуу макулдашышы керек экени эскертилди. Учурда айрым эксперттер бул маалыматтын таратылышына атайын маалыматтык жүрүш катары кабылдап жатышат. Бирок андай боло турган болсо, бул кимге керек экен? Анан же мындан ким упай топтой алат? Бул боюнча Кыргызстандагы Орусиянын өкүлчүлүктөрү эмне дешүүдө? Ооба, туура белгиледиңиз. Азыр ушул тапта ушул маалыматтын тегерегинде ар кандай жоромолдор айтылууда. Бирок өзүңүздөр байкагандай жана башта мен белгилеп өткөндөй, бул туурасында биринчилерден болуп батыш эмес, сырттан эмес ушул Орусиянын өзүнүн массалык маалымат каражаттары жазып чыкты десек болот. Дагы бир нерсе, ушул кырдаалды кичине табышмактап жаткан Кыргызстандагы Орусиянын өкүлчүлүктөрү бул боюнча комментарий берүүдөн баш тартууда. Буга чейин жергиликтүү журналисттер Кыргызстандагы Орусия элчилигине да чыгып көрүшкөн. Аскердик атташе деген бар. Ал атташе бул боюнча ашыкча комментарий берүүдөн баш тарткан. Бирок ошентсе дагы Азаттыктан журналисттери ушул атташенин жардамчысы Вячеслав Косовке чыккан экен. Ал киши бул маалыматты тастыктабай да тургандыгын жана ошол эле убакта четке какпай да тургандыгын айткан. Ушундай улам, ушундан улам баягы ушул маселеде бир аз табышмактар көп болуп жана бул ар кандай ойлорго жем таштап жатат. Божомолдорго дагы. Негизи көл жээгинде ушундай сыноолорду жүргүзүү канчалык кооптуу экен? Кандай пикирлер айтылууда? Ооба, албетте Кыргызстанда торпедалар сыналып жатат деген маалымат бул жолу биринчи жолу айтылып жаткан жок. Эсиңиздерде болсо 2014-жылы дагы ушундай мүнөздө ушак айың дейбизби сөздөр тараган. Ал кезде дагы экологияга темасы көтөрүлгөн болчу. Бул жолу дагы албетте жарандык активисттер тарабынан бул ушул биздин ысык көлүбүздүн фаунасына терс таасирин тийгизет, зыян тийгизет деген сөздөр болуп жатат. Бирок ошол эле убакта мындай кооптонууга негиз жок экенин айткан дагы тараптар болууда. Ал ысык көлдөгү өкмөттүн мурунку туруктуу өкүлү Эмилбек Каптагаев Кыргызстанда ошол Орусиянын куралдары сыналып келе жатканы чындык экенин бышыкта. Бирок бул нерседен анчалык эле кооптонбой койсо болот, себеби Кыргызстанга алынып келген куралдар жардыргыч зат бөлүгүсүз алып келет жана эч кандай зыян бербейт деген оюн айткан. Каптагаевдин пикиринде жана Каптагаевдин айтымында дейли, Кыргызстанга алынып келип жаткан торпедалар суу астында кандай жүрөт, ылдамдыгы кандай, параметрлери кандай, ушул нерселерди сыноо үчүн гана алынып келинет. Кыскача ушундай. Рахмат айтам сизге. Ысык көлдө орусиялыктардын торпеда сынаганы тууралуу маалыматтын тегерегинде баарлаштык. Биз болсо эми башка кабарларга өтсөк, Бишкекте улуттук цирктин бир нече кызматкери акыркы муң деген арачылык акциясына чогулушту өткөн жумада. Маданият кызматкерлеринин айтымында Кыргызстандагы жалгыз цирктин абалы өтө оор, имарат кулай турган абалда жана кызматкерлердин болсо айлык акысы аз, ичара ынтымак ыдырап кеткен дешүүдө. Наразы болгондор бул тууралуу бийликке кайрылып, көйгөйлөрүн тез аранын ичинде чечип берүүнү өтүнүштү. Сахнанын арткы жагындагы артисттердин муңун биздин кабарчыбыз да угуп келди. Мамлекеттик цирк кызматкерлери убакыт өткөн менен имарат жакшы жакка өзгөрбөй жатканына нааразы болушууда. Алардын айтымында бардыгы жетекчиликтин циркке болгон шалаакы мамилесинен болуп жатат. Канча жылдан бери манежде өркүндөтүү иштери жүргүзүлбөй келет. Буга кайсыл бир адамдардын коммерциялык кызыкчылыктары дагы болушу мүмкүн дешет алар. Бүгүнкү күнү өсүп келе жаткан муунга цирк өнөрүн кеңири үйрөтүү кыйынга турат. Ал үчүн айрым кызматкерлер өздөрү бөлмөлөрдү ижарага алуу менен жаш цирк чеберлерине сабактарды өтүп турушат.
Цирктин жетекчилиги өз кезегинде анын кол алдында кызмат өтөгөн адистердин берген маалыматы жалган экенин айтты. Себеби цирк тиешелүү оңдоп түзөө иштеринен толугу менен өткөрүлгөн. Акыркы этабы 2013-жылы аяктаган. Анын үстүнө мурунку жетекчиликтен цирктин абалы канааттандырарлык эмес болуп келген. Здание талкаланып, тамтыгы чыгып калган. Тамтыгы чыгып, иштегенге болбойт. Бул аварийный состояние болуп калган деген ошондой экен. Анан мына актын негизинде ошол эле 2004-жылы келгенден кийин эле мен октябрдын 19-унда келдим деп атпаймынбы. 18-ноябрда 29 күндөн кийин мына осмотр технического состояния здания государственного цирка. Циркте өмүр бою кызмат кылып, эл артисти намын алгандар алган айлык маянасынын жетпей жатканына нааразы. Цирктин бухгалтеринин көрсөткөн тиешелүү документтеринде ишке жаңы келген кызматкерлердин айлыгы 4-5 миң сомдун тегереги. Ал эми тажрыйбалуу адистер алган сыйлыктарына байланыштуу алар андан көп айлык алышы керек эле. Анткени артисттердин баарынын квалификациясы болуш керек. Артист первого разряда болот, высшего разряда болот, второго разряда болот. Алар деген ошондой квалификациядан өтүш керек. Булардын бир да артисттин ушул убакка чейин даже эски артисттердин документтери жок. Цирктин жетекчилиги кызматкерлер менен тыгыз мамиледе болууну каалайт. Бирок кызматкерлер өз ордуларында аруак эле боло беришпейт. Эмгек кодекси боюнча артисттер айына 8 жолу манежге чыгуусу каралган. Анан ошону менен цирктин кассасынын планы толтурулмак. Эми артисттер дагы чыгармачылык изденүү үчүн бардык шарттар болушу керек экенин айтышып, бүгүнкү күnkү абал алардын иштерине тоскоолдуктарды жаратып жатканына нааразы болушууда. Дүйнөдөгү белдүү компаниялардын биринде иштеп жаткан мекендешибиздин жаңылыгын дагы бөлүшө кетелик. Google X бөлүмүнүн кеңсесине боз үй тигилгенин корпорацияда иштеген кыргызстандык адис Тилек Мамутов Facebook баракчасына жазып чыкты. Айтымда боз үйдө эми мындан ары жолугушуулар өтүп турмакчы. Google X бөлүмү дүйнөнүн түп тамырынан бери өзгөртө турган технологияларды иштеп чыгууга багытталган. Дал ушул бөлүмдө буга чейин интернет таратуучу аба шарларды иштеп чыгуу идеясы көтөрүлгөндүгүн дагы буга чейин массалык маалымат каражаттарына билдирген. Кыргызстандык Тилек Мамутов Сан-Францискода жашайт, ал эң ири дүйнөлүк компанияда 8 жылдан бери иштейт. Көңүл бурганыңыздарга рахмат айтам. Соңку кабарлар менен биз ошондой эле интернеттеги 11 чекит KG сайтынан дагы бөлүшүп турабыз. Андыктан ал жака дагы баш багып туруңуз. Кайрадан амандашканча саламатта калыңыздар.